Даярсың? Азыр дүйнөдө блогерлер журналисттер менен тең тайлашып контент жаратып жатышат. Алар даярдаган видеолорду теледен көрсөтпөсө дагы интернетте миң деген көрөрмандар бар. Интернетте коомдук пикир жараткан видеолорун алар өздөрү эле тартып, өздөрү даярдашат. Ал эми Кыргызстанда кандай блогерлер бар? Алар кандай темаларды көтөрөт? Алдыдагы жарым саатта айтып беребиз. Эшке чыгабыз дейм, камераны тип. Камераны тип. Слышь, зачем? У вас проблемы завтра же будут. Эй, представься. Иди. Голливуд жылдыздары мына ушул кызыл килемден өтөт. Достор, мен азыр айтуулу силер жакшы көргөн Эрлан Кукуловдун жанында турам. Бетти чыта? Башы. Ну, мен GoPro'ма. GoPro чыта. Эрлан Кукулов, блогер, журналист. Бирок өзүн жарандык активист мен деп эсептейт. YouTube каналына 5 жыл мурун өзүнүн видеолорун жүктөп баштаган. Коомчулукка не сахар берүүсү менен жана кайсы жерге болбосун мыйзамды айтып, дерзкий кирип барган менен белгилүү. Давно сонун го, давно микрофон тагына элем. Э баскетбол магазин кирип жаз дедиңиз. Канча болду эле микрофон тагына элеңизге? 3 айдан ашып калды го деп. 3 айдан бери не сахар тарта элесиз. Жок, таптык. Сиз канча ойлойсуз, блогер деген ким, ал эмне кылыш керек? Блогерден мен өзүм деле мындай случайно блогер болуп калган адамдарга кирем, бирок менин оюм боюнча блогер деген баягы мындай элге жакшы нерсе кыла турган мындай айланда чөйрөнү ойлогон кишилерден болуш керек деп ойлойм. Анткени блогер болуш оңой, баягы ар ким ар кандай болуп чыгат, кээ бирлер баягы мен элдин жана жердин демим деп чыгат, бирөө болсо топ немени торпокту алып ыргытып чыгат. Эми ар ким ар кандай чыгат, бирок блогер эмне. Менин оюм боюнча блогердик мындай элге пайдасы түшүш керек да. Ошол нерседенчи, а пайдасы түшпөсө анын кылышынын деле кереги жок деп ойлойм. Негизи сиз ошол не сахар долбоору чыкпаса, сиз YouTube'да эле өзүңүздүн видео контенттериңизди жасап жүрө берсеңиз, азыркыдай атактуулукка жетишет беле эңиз, кантип ойлойсуз? Мен ошол не сахар долбооруна чейинки эле гражданский активист деген долбоор деле элдерге белгилүү болгом. Чыккан элдерге, бирок ошондо деле менен элдер учурашып сүрөткө түшүп турчу. Эң эсте калган күйөрманыңыз ким болгон? Кандай? Эң эсте калган күйөрманбы? Не, күйөрмандар негизи эле көп эле. Кызыксуусун билбейм, айта албайм го дейм. Эми ар кандай. Кээ бирлер сүрөткө түшүп кетет, кээ бирлер чай ичкен чыкырат, кээ бирлер тойго чыкырат, кээ бирлер өкүл атасы кылганып чыкырат, кээ бирлер балдардын аттарын коюшат менин атыман. Көп ар кандай нерселер болуп турат. Ушу блогерликтин сизге эмнеси жагат? Элге кылган пайдам. Мен ошол видеолорум, тарткан видеолорум, ошол мен тартып кеткенден кийин оңолгон нерселер ошол жагат. Сан ушинтип коюп койдуңузбу? Зара. А? Чё, нельзя так ставить? Жок, кантип ушинтип койсо болот машинаны мисалы? Даже не поставишь, мне надо в магазин и обратно. Эже, я все понимаю, но вы посмотрите, вы вот как вы думаете сами вот? Как я думаю? Вот как взрослый человек, как человек, который имеет водительское удостоверение. Да. Вот там внизу машина выезжает. Ар бир кадамыбызда тема таап отурбайбыз. Ооба, меники ушундай, мен чыгарым менен эле бизде эле көп деле ойлончу эмеспиз. Мурун деле эмнени тартыш керек экен, кандай кылып тартыш керек экен, ушинтип жүрө беребиз. Ассалам алейкум. Байке, можете, пожалуйста, машину убрать отсюда? Здесь люди ходят, это тротуар. Здравствуйте. Валейкум ассалам. Как у вас дела? А вот рядом с мясом стоите, вот в этой одежде. Почему? Где ваша санитарная одежда? Камера, ты не А сиз жооп бере албайсызбы биздин суроолорго? Жооп формасыз. Рахмат, жашаңыз. Камераны тийбей эле, камераны тийбей эле, эшке чыгабыз. Эшке чыгабыз дейм, камераны тийп. Камераны тийп. Руки убери. Скач. Давай выходи. Не он силерге? Тарты. Эй, трогайте вообще, дайте нормально поговорить с человеком. Вы нормальные вообще, нет? Нормальные? Да, ар бир берүңүз аябай. Мен колду кырдаалдарга алып келет да.
Ар бирле берүүдө сөз сунушталыш үчүн болот. Сиздин ден соолугуңузга зыян келтирет го? Жок, зыян деле келтирбейт, бирок жүрүшүңүз кандай? Жакшы эле, баягы мындай немеге баягы жумуш баштап атканда эми баягы даяр болчумун да мындай нерсегечи. Мына бул жерде кичинекей кылып ачып койуптур мисалы. А бул жерлер жабык турат. Бул жакшы. Байке өз перчатка кийген экен. Салам алейкум байке, кандайсыз? Эмне формаңыз жокпу байке? Бактияр байке ошондой нерселер кийгенге аракет кылган экен. Бул баягы элдерге тамак жасап берип атасыз да, туурабы сиз? Ошондой эле. Эми тартып кетсиңер. Көтөсүп камерандай алып келип эле көрүнөт кирин. Вафельница деп коет экен. Канча малда бир жүйсүңөр моун немени? Күндөгө кечинде эмес, бир айда бир жолу жууса кир болмок эмес. Бул жактан бул жерде деле ошол эле. Бул вообще кошмар болуп кетиптир. Бүт аралашып калган. Сиз шаурма жейсизби ушул жактан? Менби? Жок, негизи алып жейм, анткени мен баягы өзүмдүн жумушума байланыштуу шаурмалар эмнеден жасалат экенин билем. Шаурма эмнеден жасалат? Эмне? Үйдүн эти дагы. Алып кетишет. А сиз биякта шаурма жасайсызбы? Ооба. Ага мынакей колгап кана. Колгап кана. Башыңызда чачыңыз шаурмага түшпөш үчүн чепчи кана. Алар жок эле жасайсыз. Күнүнө канча шаурма сатасыңар? 300. 300 дана шаурма. Ассаламу алейкум. Фарс түшүн бир жерге коюп эле ташый бересиңерби? Ага кана коюп. Иа. Хорошо. Камераға тартып алат. Неге? Мен тартып отырмын. Иа. Мен кино сатып отырмын. Мен беріп отырмын. Иа. На. Сизди ушул убакка чейин бөлө жол ушундай. Ооруп чай ийген, камераңызды алдырып ийген учурлар да көп болду болуш керек. Канча жолу болду эле? Жок, камераны алдырган түрлө жолу болгон. Бета сторис магазинине киргенде болгон бир жолу. Ошондон кийин болгон эмес. Коркутуп үркүтүп өтүшүп. Жок, андай болгон эмес. Салып кеткен үчүн. Жок, болгон эмес. Болгон эмес. Жок, болгон эмес. Телефон чалып коркутуп алып коюп. Эми баягы мындай да. Руки. Көп эл баягы башында мага жини келет албетте. Сен мындай тубанын тигиндей кылып анан мындай тигиндей деп баягы коркуткандар да болгон. Бирок баягы менин видеолорумду көргөндөн кийин кайра салып кайра кечирим сурагандар да болгон да. Башында билбей калыптырбыз, байкабай калыптырбыз. Сен түшүнбөй калыптырбыз жакшы депчи. Бирок азыркы маалда поддержка абдан көп. Сиздин кандай принциптериңиз бар? Чегиңизди ачып аткан бүтөт. Ушундай видео контенттерди жасап атканда, рейд жасап атканда. Чегим деген мен деле адамгерчиликтүүмүн негизичи. Баягы кээ бир жерлерден боорууп кетет чындап келгендечи. Ошол жерлерден токтотом да. Достор, мен азыр милиция кызматкерлеринин мыйзамсыз жоруктарын ачыктап, керек болсо алардын айрымдарына жолдо жүрүү эрежелерин үйрөткөн жаш активист блогер Болот Ибраимовду тоздум. Кенасыңар. Салам алейкум. Айкөл Азаттыктан. Сиз кайка жөнөдүңүз? Рейдке жөнөдүңүз. Бизди кошо ала албайсызбы? Чогуу чыгып келе рейдке. Учусь к левым шипам. Стоять, куда убегать? Алмашным. Алмашным. Это не в трезвом состоянии вообще? Смотрите, ребенок впереди сидит. Смотрите, ребенок впереди сидит. Вы зачем? У вас проблемы завтра же будут. Представься. А в этом вопросе точку должен поставить измерительный прибор. Измерительного прибора у нас нету. Или отметка есть протокол, что вы взымаете машину? Нету. Значит, ты можешь ехать, все логично. Это кто? Это кто? Все, езжай. Все, уехал. Ушундай аракеттер менен ушул коррупциялык системага же болбосо ушундай бир башаламандыкка каршы тура алам деп ойлойсузбу? Ишенесизби ушуга? Жок, мен каршы тура албайм бул система. Болот Ибрагимов, блогер. Коомчулукка причина остановки деген сөзү менен жакшы таанымал. Милиция кызматкерлеринин мыйзамсыз көрүнүштөрүн ачыктаган Сафари кыймылынын негиздөөчүсү. 2011 жылдан бери YouTube-дагы жеке каналында жол эрежелерин бузгандар тууралуу чуулгандуу видеолорду тартып чыгарат. Себеби анын жашоодогу ураны мыйзам баарыбызга бирдей. Себеби бул система аябай күчтүү. Аябай
жестокий кровожадный деп айтсам деле катачылык кетирбейм. Ошол канча 7-8 жылдан бери мен бүт билип чыктым да эмне бул система, эмне кыла алат, система кандай иш менен алектенет. Мен противовес эле боло алам да. А мынакей милиция кызматы эле турат. Сизди тосбойт го дейм э? Танып калышса керек э азыр. Тосбогонго аракет кылышат. Тосгондо деле баягы кутулуп кетет да деппи? Андай деле пикирлер бар алардын арасында эми ар бир нарушенияны мындай айтсам доказать этиш керек да. Алар жөн эле көнгөн да, жөн эле эми жанагындай жазылы колго алып эле көтөрүп эле ар бир кишиге сен муну кылдың, сен тигини кылдың, башты иштетип ушул нарушенияны доказать эткен, далилдеп бергенге деле мындай убакыт керек, сөз керек, билим керек. Аларды кылбайт да, кылгысы да келбейт. Ал лучше барып азыр башка 2-3 айдоочуну тосуп анан алар чуркап барып салам алейкум дейт, болду. А мен бир саат, жарым саат жоготот. Аларга керек жок да мындай. Андан сырткары да YouTube'ка кирип уят болушат. Сиз мага азыр айтканчы, то что таксистердин баарын текшере алам деген статья, ушул приказ 225-ci статья. Алдагы правила дорожного движения жазылган ба? Жазылып турат. Все туура эмес байке сиз айтканыңыз. Ушу жолдогу мыйзамсыз көрүнүштөр менен күрөшүүнү качан, кантип, ушу эмне болуп баштап койгонсуз? Аны 7-8 жыл мурун баштагам. Жөн эле чарчадым. Мыйзамсыз нерселерден чарчадым. Безграмотный милиция кызматкерлерден чарчадым. Билимсиз, сапатсыз. Ошонун баары точка кипения деп коет го. Ошого жетти бир күн. Камераны алып туруп эле эшикке чыктым, болду. Ушуну эле башталып кетти. Тыйын тыпыр сунуштап ошо жанагындай бир чуулгандуу видеолорду чыгарбай эле койчу деген милиция кызматкерлери болобу? Болот, милиция кызматкерлерден да сырткары башка адамдар деле бар. 2015 жылы мага 15,000 доллар сунуштаган да. Видеону тим эле кой деген, бирок бизге эме встречка деген болот го орусча, ошондо арыз жазып бер дегенге 15,000 доллар сунуштаган. Сиз эмне кылдыңыз ага? Эме андай баш тарттым, кыскача айтканда. Бир эки эле киши болду го сен туура кылдың деген, калгандар бар айтып калды. Алып эле койсоң болмок, эмне болмок элең депчи. Эмнеге алган жоксуң? Эгерде менде ушу оюмда алам деген сөз болуп калса, мен анда ошондой иштер менен алектенип эле койсом болмок да. Канча сом берип атасыз? Канча сом берип атасыз? Уялбайсызбы? Албетте айлан. Сиз уялбайсызбы акча алгандан? Алган жокмун, уялдым. Эми келди го мына акчасын сабап. Эми азыр тосо көрдүм, эми жаңы болуп тосо керек. Мен эсимде болсо мындан 5 жыл мурун э сизди мына катуу ур токмок алып кетишти эле да. Анан азыр деле ушундай коркутуп үркүтүүлөр барбы? Азыр бар, бирок андай ачык эмес да. Мурун мени эч ким билчү эмес, же билсе аябай аз адам билчү. Анан алардын планы мындай болду. Биз ошол жаш баланы кыйнайбыз, анан ал коркот, болду башка тартпай калат. Мен атайын камерага келип ошо обододон ичинен дагы тартасыңбы деп 5-6 жолу сураган. Мен ошол 5-6 жолу ооба тартам деп жооп бергем да камерагачы. Анан болбой эле кайра уруп сабап андай видео алган жок да менденчи. Азыр болсо андай нерсе болгонго мүмкүн эмес. Азыр андан серьезный мүмкүн да, серьезный нерсе болушу мүмкүн. Сиз мына кооптонбойсузбу анда? Эми кооптонобуз. Сизге ушу эмне кереги бар эми ошондой? Жанагы сөз бар го, если не мы, то кто деген, ошол эле сөз. Азыр эми фейсбук баракчасынан карасам баягы денеңизди чыңдап спорт залга барып атасыз да. Ушу атайын даярданып атканыңыз го дейм мындай. Баягы уруп согулар болсо мындай туруштук берейин депчи. Эми ал албетте мындай эле эки үч адамга жетиши мүмкүн. Кандай жанагы комментарийлер жазып атпайбы, ал окууга жардам бербейт депчи. Эми ошондой да моменттер бар экен, эми эмне кылабыз. Анан ушу коопсуз ушу камераларды коюшуна сиз кандай пикирдесиз? Ушундай бир мыйзамсыз көрүнүштөрдүн жоюлушуна мындай бир салым кошуп атабы? Башка моменттер бар да.
Мисалы, тигиле имдин реформасы, УКМК реформасы, прокуратурун реформасы, ан барын реформа кылып туруп ушул коопсуз шаарды ишке ашырыш керек болчу да. Себеби адамдардын баары азыр түшүнбөй жатпайбы, биз эмнеге штраф төлөп атабыз, биз эмнеге ушуну угуш керекпиз, эмнеге ушундай штрафтар бийик депчи. Ошондуктан ушундай суроолор болбош үчүн ошонун баарын кылыш керек болчу да биринчи мурун. Сиздердин ушу сафари деген бир кыймыл бар э? Аны кантип качан түзүп калгансыңар? Мени милиция кызматкерлери тепкилеп кеткенден кийин түзүлгөн ал. Анда азыр канча катышуучу десек кызматкер бар? 200 кызматкерлер деп айтсам болбой билбейм. Эми 200 балдар бар да. Катышуучу э? Эми ал на постоянной основе катышпайт. Анткени ар бир адамдын өзүнүн жумушу бар, өзүнүн үй бүлөсү бар. Ар бир киши өз болгон бош убакта жардам берет да. Эмнеге? Сиз сотрудник МВД эмессизби? Сотрудник МВД. Көрсөтөңүз. Сизге бирөө айта алат эгер мыйзам айтып атса тартса болот деп, а сизге бирөө башка бирөө айтып берди. Сиздин старшиңиз эмнеде? Министр МВДде. Ар бир адам бияка кирип камерага тартканга уруксатта андай нерсе кылганга болбойт. Запрет деген жок, частный собственность деген жок. Туура айтат, бул деген жеке менчик жер, бирок выделенный под общественное место. То есть ошол мал ошон үчүн бул элдер басып жүрөт да бул жердечи. Мен муну 100 жолу кайталагам. Жок, арыздар алгыс келген көп түшөт негизи. Здравствуйте. Меня зовут Эрлан Кокулов. У меня к вам всего один вопрос. Вот человек купил у вас телефон, да? Вот телефон по какой-то причине он сломался. Ну, перестал работать, выключился. Что он должен сделать? Просто проехать в сервис-центр. Почему? Ну, здесь потому что нет ни мастеров, ни оборудования, чтобы проверить. А вы знаете, есть закон о защите прав потребителя, который говорит о том, что за данный вот товар отвечает полностью продавец. Мы отвечаем до продажи. Юридически, юридически, да, по закону, юридически, вообще слово сервисный центр по законодательству не существует. Здесь снимать нельзя. Ушундай нерселерди кармаганга баягы аракет кылам, мына азыр айтып кеттим силерге. Тигил жерде инкассатордун сотрудниктери турган, ошол себептен камераны өчүрткөнгө сурандым. Анткени аларды камерага тартканга болбойт. Бул мыйзамдуу бузуу. Ошол мыйзамдардын баарын окуп, алдын ала бүт даярданып, ошол бүт эрежелерге баш ийип, мыйзамга такалып албарысты иштериңиздин баарычы. Бирок азыр ар түрдүү блогерлер бар да. Алардын жасаган иштерине кандай баа бересиз? Блогерлер ар кандай болот да. Бирөө мыльный пузырь болот, чыгат, жарылат, болду. Баягы эмеси чыгат, жетишүүлөрүнө жетет, анан жарылат, ошону менен бүттү. Бул жерде баягы целиңе жараша болот да. Эмне максат койдуң өзүң алдыңачы? Эгер сен максатка баягы бир нерсени өзгөртүүнү койсоң, анда туура кылышың керек. Ар бир кылган кадамыңды туура кылып, ар бир кылган кадамыңа мыйзамга жараша кылып жана адамгерчиликтүү кылышың керек да. Ал эми бир 5 мүнөттүк 10 мүнөттүк баягы мындай звезда болгуң келсе хайп үчүн анда жылаңач деле чуркай берсе болот, каалаган нерсеңди кылсаң болот да. Эми баягы бул эмнеге жараша болот. Бирок менин оюм боюнча андай нерсеге мен убакыт коротмок эмес. Кыргызстанда көрүшү өлкөлөргө салыштырмалуу сөз эркиндиги бар деп эсептелет да. Эмне үчүн бизде блогерлер аз деп эсептелинбейт? Бизде действительно сөз эркиндиги бар да, болгон да. Блогерлер аз болгон себеби негизи эле бул деле бир кесип болуш керек деп ойлойм. Бул деле баягы өзүңдө камеранын алдында алып жүрүүнү билиш, сүйлөөнү билиш, ушундай нерселерди билиш керек биринчиден. Экинчиден болсо бул баягы эми анчалык бизде Россиядагыдай мисалы баары бир блогерлер болуп кете албайт да. Ошондой эле Соболев да мисалычы же Дудь да, анткени биздин рынок деп коет, биздин рынок кичинекей да. Андай нерсегечи канча бир көп болсо 6 миллион кишибиз, анын 3 миллиону интернетте отурса отурат, отурбаса жок да. Бирок ошол эле мисалы орус тилинде жасап э блогторун. Коңшу өлкөлөргө да чыкса болот да, кымшо кылса болот. Эми андайлар да чыгат, көрөбүз, алдыда бар. Сиз ушул блогерликтен акча таптыңыз беле? Жок, акча тапканбыз. Бул жеке эле элдер үчүн.
элдерге пайдасы. Блогерлик деген бул кадимкиге сыпатар алып кетип, алдан акча тапкандар да бар да. Негизи бар. Албетте бар. Дагы табайын деген дагы бир 2-3 балдар бар, жаш балдар. Баягы немет аткан. Мен ар ким айтып атпайм, ар ким аргандай карайт бул нерсегечи. Мен акча табыш үчүн эмес, мен баягы айлана чөйрөнү оңдош үчүн улам да мындай нерселерди. Жумушум багат. Кандай жумуш жасайсыз? Мен негизи көп нерсе кылам. Баягы ошондо деле не сахарда деле иштеп жүргөндө деле параллельно башка жумуштарды болчу менен сынтип иштейм. Жок, айтып келе беле. Алда пландарыңыз кандай? Пландарыбыз не сахарды улантуу. Ютуб иштей берет ошол эле бойдон. Каналга да чыккан аракет кылабыз. Эми аны көрөбүз, ал алдыда бар. Буюрса. Выйдите из машины, идемте. Идем, идем, поговорим. Идем, идем. Никуда, никуда. Не. Закройте, я сейчас. Из машины выйдите. Сиз документти талап кылгансыз, сиз мыйзамдуу эмен талап кылбайсыз мыйзамдын чегинде. Мыйзамдын чегинде талап кылат. Кандай мыйзамдын чегинде талап кылдыңыз? Ушу жүргүзгөн ишиңиздин жыйынтыгы катары ушу кызматтан четтеген милиция кызматкерлери барбы? Ошондойлор, ошондой көрүнүштөр болду беле? Ооба, болгон. Биринчи 2015 жылы эки милиция кызматкерлер УКМК СИЗОсуна камалып жарым жыл отурган да. Ал биринчи ошо случай болгон. Сиздин видеодон кийин ачык жүргөн. Ал эң популярдуу видео болгон, ошо май милиция кызматкерлер жөнүндө. Андан тышкары бир да спецслужба Кыргызстанда ошондой спецоперация десемби, мен аз мактанбайм, бирок чын эле бир да УКМКда, анан финполицияда ошондой видео көрсөтө алган эмес да, бизде результат көрсөтө алган эмес. Анан соттон уталбайт да, ошон үчүнчү азыр деле көрүп атпайсызбы, баары домашний арестке чыгып эле жүрүшөт. Анткени далилдеп бере алган материалдар аз да, алардачы. Негизи кайсыл кесиптин ээси, эмне иш менен алектиңиз? Мен өзүм программист болуп иштейм. Программисттин окуусун да бүткөм. Көрсө Болот Ибраимов программист экен да. Маалымат үчүн азыр мындай мезгилде бир нерсени интернеттен көрсөтпөсөң адам ойлойт да, сенде ошондо ошол жок депчи. Ошондуктан милиция кызматкерлери деле мен дайыма бизделинг деп ойлойт да. Интернетте бизге асылып атат деппи? Үйбүлөсү жок, эчтекеси жок, жумушу жок, ошо биздин артыбыздан жүрөт депчи. Эми мен алардын артынан 24 саат жүрсөм так эле башкача болмок да, бүтпайбычы. Ушу сиздин атыңызды жабынып милиция кызматкерлерине түшүп калганда ошол кырдаалдан чыгып кетүүнү көздөгөндөр барбы? Ошондой адамдар бар. Мен милиция кызматкерлерден угуп калдым биринчи, анан тааныштардан угуп баштадым. Эми аны мени тааныбаган адамдар кылат да. Мен Болот Ибрагимовдун тууганым болом, бөлөсү болом, иниси болом, байкеси болом дегендер аябай көп да. Те моменты, когда нужно сказать, да, конкретно по закону, а потом можно, возможно, и посмеяться, да? Ну не так, как вы сделали. Там сказали и ушли. Типа, а мне надо ехать вам. На этой мазде хотели уехать. Я узнал сразу. Мисалы, что Орусияны алсак, вдуть, да? Бир гана ошо Орусияга эмес, ушу КМШ өлкөлөрүнө аябай популярдуу болду. Алыс кетпей эле Казакстандын блогерлерин алсак, алар дагы бир популярдуулукка ээ болуп келе жатты. Бирок эки каршы Кыргызстандан андай блогерлерди көрө албай жатабыз. Ак салып атканын да көрө алып атабыз. Буга эмне себеп болуп атат? Буга биринчиден көрө албастык деп ойлойм да. Казандан чыгып баратсаң кайра бутуңан тартат дегенчи. Ошол нерсе бизде аябай күчтүү, бирок элдин арасында айтылбайт да булчу. Бирок бар бул нерсе. Анан эми кийинки пландарыңыз кандай? Ушундай видеолор дагы деле чыга беребиби же токтотосузбу? Видеону чыгара беребиз, коррупцияга каршы күрөшүп жүрө беребиз. Башка план деле жок. Ошондой эле. Анан IT тармагында деле ийгилик жарата беребиз деп коюңуз. Жакшы, рахмат чоң маегиңизге. Достор, биздин кийинки блогер акыркы бир жылдан бери ошо социалдык тармактарда, тагыраагы инстаграмда белгилүү болуп жаткан Сыдыман деген болмокчу. Ал айрыкча ошо түз эфирде өзүнүн көрөрмандары менен, катталуучулар менен маектешет. Мына азыр дагы ал түз эфирде. Мен ал менен маектешиш үчүн азыр түз эфирге кирип мени кош деп билдирүү жөнөттүм. Мынакей, ал мени кошуп атат азыр. Мынакей. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Сыдыман, кандайсың? Жакшы, жакшы. Жаксыңбы? Менин атым Айкөл, Азаттык Плюс
телепрограммасын алып баруучусумун. Азаттык плюс. Биз бул жолу ошол Кыргызстандагы блогерлер тууралуу атайын берүү даярдап атканбыз. Анан сен менен жолугуп бир маектешсемби дедим эле. Макул. Достор, мен азыр Сыдыман менен жолугушууга белгиленген жерге келетам. Бабник болчу мен. Чын эле айтайын. Бул мага жеке бул эгоистично, мага акча алып келип атат. Мага по кайфу бул нерсе. Көр, көр, көр деп эч кимди кыйноо эле мында, мында киргиле, подписывайтесь, чакпак. Мага момда коркутуулар келсе, мында күлүп коом. Мен энекем неме өзү? Хейтер деп коет го. Элмир Сыдыманов, 22 жашта. Бирок ал интернетте Сыдыман деген ат менен белгилүү. Кесиби боюнча технолог ашпозчу. Бир жылдан бери Инстаграмдагы баракчасы аркылуу түз эфирде айрыкча кыздарды шакабалап, аларга адаттан тышкаркы суроолорду берген блогер катары таанымал. Дароо эле ушу атыңдан баштай эле. Ушу эмне үчүн Сыдыман? Чын атың элесиң? Жок, Сыдыман деген бул биздин менин фамилиям, үй бүлөлүк, а менин атым Элмир болот. Элмир Сыдыманов да. Анан кийин Сыдыман деген бул чоң атамдын аты, анан кичинекей инимдин аты, анан мындай үй бүлөлүк бир бренд болсун деп жөн эле Сыдыман деп кыскача нускача кылып Инстаграмга аккаунт создап атып койгом да. Ойлонгон эмес мындай блогер болуп кетем бул аркылуу депчи. Тем более Сыдыман айтты, Сыдымандын сөзүн угуш керек, всё. Не, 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 мурут тарчу, мурут, мурут. Я хочу, чтобы мурут там, мурут. Мурут. Как у Джека Воробья. Да. И вот здесь видео. Да, да, да. Мне чуну шундай образ да тандавал дым. Сен жашоодо деле ушундай. Жок, бул образ. Жок, кандай корс деп ала эмес мен, наоборот, мындай тескеринче болуп катпаш керек. Бул образ бул кандай десем, үйдө кичинекей карындашым бар. Карындашым менен күнү түнү ойноп, иш кылып, шылдыңдап эле ушинтип эле жүрөм. Эми байке менен кичинекей карындаш аркылуу элечи, анан кийин ошолор жөнүндө вайн тартчым, мындай башындачы. Тартып жүргөндөн кийин анан мындай подписчиктер жазып баштады. Блин, сизде болгон байкем болсо, мен дагы байкем ушинтип шылдыңдап жүрсө депчи жөнүндө. Мен а мындай ойлонуп туруп, эмнеге кылып көрөйүнчү деп кылып көрсөм, мындай эл журтка аябай жаккансыды да магачы. Просмотрлор аябай көп-көп болуп баштады. Анан кийин ойлоп көрдүм, мындай жөн эле мындай тамашага салып көрөйүнчү, мындай карындаш катары эле деп ойлодум. Кичинекей эле пончо. Бул кичинекей эле пончо. Иттин үргөнүн туурачы, же болбосо пилдин кыйкырганын аткарып берчи деген сыяктуу суроолорду берет экенсиң. Кандай десем, бул деле эмне максатта бересиң аларды? Бул сиз сыяктуу эле жумуш да. Сиз дагы мындай алып баруучу болуп туруп, мындай өзүңүздүн проектиңизди кызыктуу кылгыңыз келет. Эл журтка мындай шоу керек, мындай дагы бир нерсе эмнени кылдырат экен депчи. Жөн эле кызыктуу кылганга аракет кылам, анан кийин ошо аркылуу эле. Буларды баягы хайп үчүн издайсың. Кандай болгон хайп эле болуп калат экен. Ойлонуп мунун баарын бул боюнча сүйлөшөбүз. Мен эфир жөнүндө деги эле башымды оорутпайм. Ал жерде сценарийди эч ким жазбайт дагы, ойлонуштурбайт. Команда менен иштебейсиз. Эч ким жок менде. Ошо сольду жечи гана. Көзүм мөөзөрлөдү. Как раз у тебя очень хороший макияж. И видя 6000 человек. Вот именно. Пусть она вот так держится, а ты как бы будешь мыть. Нет, как раз голова грязная. Да, да, да. Берген тапшырмаларды кыздар жазбай аткарат экен да? Макияжыңды сүртсе сүртүп атышат эфирден. Эми мындай эми ачыгын эле айтайын, мен мындай жаш кезде сулуу болчумун. Азыр эле мындай семирип бирасын өтүп чачы кыскы болуп калды. Мындай чач күжүмпү эски бакыт мындай. Бабник болчу мындай, чын эле айтайын. Кыздан кызга, кыздан кызга секирип эле жүргөн бала болчумун. Анан кийин ушунчалык кыздарды жакшы түшүнүп баштаптырмын. Мындай тилге тил, мындай сөзмө сөз тапканды элем да любой жерде. Мындай лидер катары өзүмдү сезген жакшы көрчү. Мындай оратор болуп момунда биз деген мынтпеш керек деп сабакта мугалим кечигип калса, биз кеттик эми могу кечигип атат деп, мен ошо бала мен болчумун. Ал эми ошол кыздардын психологиясына кандайдыр бир терс таасири берем деп ойлобойсуңбу сенин эфириңден кийин? Албетте берем. Өзүнүн баягы жекелигине бир күмөн санап балким мындай. Берем, берем. Алар өздөрү кирди да, чынбы? Мен алар кыйнаган жокмун да. Кир, сүйлө, жаса, кыл деп. Кирген адам өзү күнөөлүү. Билет да мындайчы. Сен стилиң билет. Стилимди билип туруп анан мени кошуңузчу дейт да. Мындай убактар да бар, мени шылдыңдаңызчы деп кыздар жазат да. Анан көп ойлойт, анан мен туруп алыптыр, аларды артынан бычак менен такап кыйноткандайчы. Мен аларга эчтеке дебейм, жөн гана мындай сунуштайм. Жок деген адам жок, ооба деген адам салам алейкум, сүйлөшөбүз дагы. Мен сага как бала катар жагам. Да. Как парень, я тебе нравлюсь? Ну да. Как парень, я тебе нравлюсь? Да.
Вы очень классный, симпатичный. Поклонницам болтурам. Зато я вас люблю. Сен шо айрыкча түндө чыгасың да түз эфирге? Эмнеге түндө? Мен ал жерде мындай колдон келишинче мындай өзүм менен өзүм болгон жакшы көрөм да. Мындай тамашалашып, мындай энергия, анан кичинекей балдар уктасын дейм. А менде болгон балдарым мындай түнөсү мындай делать нечего болгондор отуруп алып көрүп мындай жыргасын, ошол эле менин ой пикирим ошол да. А кандайдыр бир максатты көздөйсүңбү? Бая ошо түз эфир аркылуу сен коомго кандай пайда алып келем деп ойлойсуң? Адам катары өзүмдү өзүм көрсөм мен туура эмес деп айтмакмын да. Аз мен көргөн адамдар сырттан караганда баары эле туура эмес дейт. Бирок мен азыр өзүмдүн позициямды мындай достойно туруп берип коеюн. Орустарда бул тамашала, казактарда ай тамаша кой. А бизде эмне? Сразу мындай инстаграм такпак, кырлыш такпак болуп кетет да мындайчы. Мындай тамашаны мындай көтөрө албайбыз. Бул мага жеке бул эгоистич да, мага акча алып келип атат. Мага по кайфу ал нерсе. Түз эфирде сени канча адам көрөт? Азыркы убакта 2000-2500 чейин мындай түз эфирде көрөт, бирок убагында канча көргөн? 8000 чейин жакын болуп калган. 8000 чейин. Кыргызстан боюнча рекорд деп көбүнчө тамашалаган. А ушул инстаграмдан, ошол эле түз эфирден канча каражат табасың? Каражат эми ачыгын айтканда кандай десем, бул рекламага жарашып алат. Мындай сторис, жанагы пост канчалык эл журт көп алса, муну да сата биле билиш керек да мындайчы. Эгерде сата албасаң мындай акчаң жок да. А эгерде сатсаң анда көп эле акчаң болот. Канча болот эми? Кандай бир айдын ичинде мындай жакшы тапты дегенде бир 100000 чейин таап койсо болот, андан деле ашык тапса болот. Бирок акчадан эмес, бул жер көбү бартер сыяктуу болот да. Кийимиң, телефон, чехол, саатың, жеген турган бүт нерсең бекери болот. Өзүң айтып атпайсыңбы, мени бир кеминде 2000 бирок эң көп бир 8000 чукул адам көрөт түз эфирден депчи. Анан чоң аудиториясы бар адамда андан да чоңураак жоопкерчилик болот да. Ооба. Анан сен ошол жоопкерчиликти сезесиңби? Эми жоопкерчиликти албетте сезем. Мен ал жерге мындай колдон келишинче динди кошпойм, политиканы кошпойм, андан тышкары анан мындай личностька жеке барбайм да. Эми сиздин атыңызды айтып, могу адам мага монтай мондай депчи. Ушул образыңды, ушул ата энең, жакындарың кандай баалайт мындай сени көрөбү? Ооба, албетте көрөт да. Мен энекем неме өзү хейтер деп коет го. Отуруп алып деп шылдыңдайт, мени сөккөн адамдар көрүп, могу сени өлтүрөм деп атат деп мындай тамашага салып, өзүм энекем тамашакой эле да. Ушул жактан акчалар мындай чоң чоң крупный акчалар алып келип баштаганда мындай тура калып туруп, эмне тияктанбы дейт да. Анан ооба, ошо инстаграмдан таптым, тиги бул чындап эле болот бекен. Албетте мондай түшүндүрүп койсоң деп. Азыркы убакта биздики момундай, өзүм комнатама кирем, телефонду кармотсом кирет да, иштеп атат деп эшикти жаап туруп мындай чш дейт тигилерге. Саламатсыздарбы урматтуу достор. IT тармагы бүгүнкү күндө дүйнө жүзүн багындырып келе жаткан учурум. Чикаго шаарында дагы көптөгөн кыргыз кыз жигиттери IT тармагында эмгектенишип, алар дагы IT тармагынын өнүгүшүнө салым кошуп келе жатышат. Гүлайым Мурзаева 10 жылдан ашык журналист болуп иштеген. Азыр YouTube'да 50000 жакын катталуучусу бар каналды алып барат. Акыркы 1 жылдан бери үй бүлөсү менен Американын Чикаго штатында жашайт. Гүлайым Мурзаева учурда Америкада болгондуктан аны менен WhatsApp аркылуу баарлашабыз. Мисалы, журналистикада бир гана өзүңдү билесиң, мисалы өзүң кебетеңди карайсың, анан сүйлөгөн сөздөрүңдү, өзүңдү алып жүрүшүңдү, олтурганыңды карайсың, анан уюштуруу жактарын, мисалы конокторуң ким болот, тияк-бияктарды карайсың. Менин жумушумда бардыгы өзүңсүң да. Өзүң журналист, өзүң алып баруучу, өзүң оператор, өзүң режиссер, өзүң уюштуруучу, анан өзүң айдоочу, анан өзүң кайра келип анан монтажга келесиң. Ошондо бир кыйла убакытты, энергияны талап кылат. Дүйнө жүзүндө аябай кыргыздар көп азыркы тапта ушул Америка менен көпүрө болуу. Анткени Америка бул дүйнөдөгү канча мамлекет болсо ошончо мамлекеттен адамдар ушул Америкага келүүнү кыялданбай койбогон өлкө. Анан негизги максат туура маалыматты жеткирүү, мындай адамдарга позитив берүү, жол көрсөтүү, анан ошо пайда келтирүү.
Салам достор, бүгүн болсо биз автошоудобуз Голливуд жылдыздары мына ушул кызыл килемден өтөт. Шамалдуу Чикагодон салам. Америка менен Кыргызстанды такыр салыштырып болбойт. Тоону алып, чоң рахмат жигиттер. Кыргызстанда деле өнүгүп баратат акыркы учурларда. Бирок ошол эле учурда баягы журналисттер биз агартуучулук кесипти аркалайбыз да. Биз маалыматты элге кантип жеткириш керек, маалыматты кайдан алыш керек, баарын билебиз биз аны, биздин жумушубуз. Анан журналистика тууралуу, блог тууралуу, маалыматты жеткирүү тууралуу такыр бир маалыматы жок адам келип блок кылганда бир аз бүдөмө көрөк болуп калып атат да. Ошол жагын карап койсо. Кээ бир учурларда YouTube-та деле темасы такыр башка, анан айтсаң ичи такыр башка болуп калган учурлар болот да. Анан кээ бир учурда ашача эле баягы бирөөлөрдүн кээ бир жеке жашоосуна чейин кирип кеткен учурлар. Кандай болгон күндө дагы этика кармалыш керек да. Менин программамда, менин YouTube каналымда бир өзгөчөлүгү ошол журналистикада кармалган эрежелерди бул жакта деле карманганым да. Бул мен жашаган Дисплейс деп аталган райондун китепканасы. Негизи эле Америкада китепканага аябагандай көп адамдар келишет. Айрыкча Түркиядан бир студент Стамбулдан аябагандай көп суранат, көп окуйт окшойт өзү дагы. Эжеке Америкадагы китепканаларды тартып берсеңиз, кыргыздардагы китепти көп окуп баштасак, үлгү алсак деп аябай көп суранат. Ошол съемка кылганда көбүнчө мен өзүм жалгыз чыгам. Мына оң колум тартат да. Ошол оң колума аябай рахмат айтам. Дайым мындай кылып жүрүп талып кетет да. Азыр да сиздер көрдүңүздөр окшойт, кээ бир учурларда мындай кылып туруп мынтип кармап турганга туура келет. Азыр эми бул жака мен көп бардык мендеги жабдыктарды алып келген жокмун. Оор болот, анан көбүнчө жеңил эле алып кетип калам. Анан биз эми баягы профессионалдуу журналист болгон үчүн бир канча дубль кылганга бизде уруксат жок да, өзүңө өзүң уруксат бербейсиң да, бат-баттан тартып өтүп кетесиң. Негизи аябагандай кымбат экен, эң кымбаты бутум ооруп акырында олтурдум. Жумактагыдай эле да. Американын жүрөгү деп койсок дагы болот. Америкадагы бардык кызыктар кыргыз тилинде, эне тилибизде чыгат. Азыр мен сабактамын. Кечки саат 9 болуп калган учуру. 3-чү суроого жооп бергенге убактым жетпей, азыр кофе брейк учурундагы убактымды пайдаланып жатам. Бир күн кеч, бир күн эртең менен окуйм. Америкада жакшы жери убакыт саатыңа карата окууңду дагы пландаштырып коюп алсаң болот. Ал эми блогерлер жөнүндө болсо, Кыргызстанда деле акыркы учурда аябай идеяга бай, өзгөчө ойлонгон акылдуу жаштар өсүп келе жатат. Менин оюмча эң жакшы мындай эң белгилүү блогерлер эми чыгат деп ойлойм. Негизи эле блогердин дагы бышып жетилиши үчүн, максатына жетиш үчүн 2-3 жыл сөзсүз түрдө керектелет. Мына ошол учурду ким жеңип өтсө татыктуу, ошондо ал ийгиликтүү болот деп ойлойм. Анан ошол учурга жетиш үчүн дагы ага кандайдыр бир деңгээлде каражат таап туруш керек, айлык маяна алып туруш керек. Башкы демирчи эле мен өзүмдүн жолдошум. Эгерде бир жумуш бирөөгө пайда келтирген болсо, анан ал жумуштан мисалы мен рахат ала турган болсом, ал дагы сөзсүз түрдө өзүн колдоосун көрсөтүп, анан кеңешин берип турат. Ошол анан буйрутмалар чыгып баштады. Кээ бир учурларда Америкадагы жашоону тартып көрсөткөн бул үй бүлөлүк архив үчүн дагы башка экен, ошондой болот. Анан YouTube-ка чыгарбай эле кайра программа кылып өздөрүнө берем. Анан башка штаттарга чыккан учурларда көбүнчө биз бир учурда бир канча жумуш менен жолго чыкканча, эс алганча чыккан үчүн бул нерселерди мен минус катары эсептебейм.
блог бул эми хобби катары ар дайым мени менен жүрө бериши мүмкүн, бирок мен өзүмдү дагы башка тармактарда сынап көрөйүн деп жатам. Бир туруу эле билбейм, бир туруу эле ишкер болуп кетким келет, бир туруу эле дагы башка кыялдарга жете элек, бир туруп киного кетким келет. Айтор баардыгын убакыт көрсөтөт. Азырынча ошолорго акырын акырын тепкич менен баратабыз.